Жумагүл Алмамат кызы ОшМУнун кыргыз кытай факультетинде билим алат. Учурда англис тили филологиясы адистигинин экинчи курсунун студенти. Жаш кезинен чет өлкөлөргө чыгып саякаттоону каалап, тил үйрөнүп баштаган. Анын кыялы орундалып, ОшМУнун кош дипломдуу билим берүү боюнча 2+2 программасынын негизинде 2 жыл Кытайдын Сиань шаарындагы Сыюань университетине барып билим алуу мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Жаңылыкты уккандан бери биз аябай сүйүнүп турабыз. Кичинебизден бери кыялданып, аракет кылдык. Негизинен мен кичинемен кыялданчумун, чет жака чыгып, чет өлкө, башка өлкөлөрдөн дагы билим алсам деп. Кудай пешенебизге жазган экен, ошончо көптөгөн студенттердин арасынан бизге насип кылыптыр. Кытайга, Сиань шаарына, Сыюань университетине мен менен биргеликте дагы 15 студент барат. Баарынын эле кыялы болчу, ошол кыялыбыз орундалып отурат бүгүн. Бул күндү биз көп күттүк. Бир жыл окудук, бир жыл даярдандым десем болот. Бир жыл даярданып, өзүбүздүн университетте атайын тил курстары бар, кошумча сабактардан сырткары ошол курстарга катыштык. Кийин бир келечекте чоң ишканада иштегениңерде же болбосо бир компанияда иштегениңерде. Кош дипломдуулук программасынын алкагында Кытайдын Сиань шаарындагы Сыюань университети тарабынан атайын берилген тестке 300дөн ашуун студент катышты. Анын ичинен 16 студент ийгиликтүү жыйынтык көрсөтүп, аталган университетке чакыруу баракчасын алышты. ОшМУнун ректору Кудайберди Кожобеков студенттер менен жолугуп, алардын окууларына ийгилик каалап, чакыруу баракчаларын тапшырды. Студенттер буга чейин ОшМУда биринчи курста окуп, кытай тилин билүү деңгээли боюнча сынактарды тапшырып, программага катышуу укугун алышкан. Эми экинчи, үчүнчү курсту Сыюань университетине барып билимин улантат. Ал эми төртүнчү курсту ОшМУда окуп, андан кийин эки окуу жайдын дипломдорун алышат. Кыргыз кытай факультетинен 15 студент азыркы убакта Кытайга, Сиань шаарынын Сыюань университетине жол алып жатат. Кытай таануудан төрт студент, филологиядан төрт студент жана программалык инженериядан жети студент Кытай тарапка жолдомо алып кетип атат. Ал эми ал жака барганда студенттерди тосуп алышат ал Сыюань университетинен. Бул жерде бюджеттик негизде, ал жакта окуганда окуусу, жатаканалар баары бекер, стипендия алышат. Ар ай сайын буларга сомдо 10 000 сомдон ашуун стипендия алышат. Эскерте кетсек, 2023-жылдын 15-июлунда Кытайдын Сиань шаарындагы Сыюань университетинин проректору Чао Минь Юй баштаган делегация ОшМУга иш сапары менен келген. Делегация менен ректор Кудайберди Кожобеков окуу жайдагы структура жетекчилери менен жолугуп, иш чаранын жүрүшүндө кытай тили, лингвистика жана IT багыттары боюнча кош дипломдуу билим берүү 2+2 келишимине кол коюлган. Ал эми 6-май күнү Билим берүү жана илим министрлигинин тапшырмасынын негизинде ОшМУ менен Кытайдын Сиань шаарындагы Сыюань университети эки тараптуу кызматташуу келишимине кол койгон. Келишимге ректор Кудайберди Кожобеков баштаган делегациянын Кытайга болгон иш сапарында жетишилген.